Мен Осмария Парихан Исмаиловна бул ИПАР компаниясына мен ден соолук издеп келгенмин. Өтүмдө ташым бар эле. Ошол өтүмдө ташымды докторго алып барсам, операция кылабыз деп айтышкандан жок деп тахмина кызым ошол ИПАРдан мен диагноздорду издеп табам дагы мен сиздин эмеңизди өтүңүздөгү ташты да дарылар менен жок кыламын деп ошол жакка келдик. Ошондон мен өтүмдөгү ташты түшүрөм деп дагы бул жактан текшерилсем, сахары болуп, давлениядан, жүрөгү приступ бергенден дагы 120 килограмм эле. Ошондон арыктап мына ошол ИПАРдын продукциясын ичип, ошондон жакшы болдум. Мен ошол давленияларга ушул өттөгү ташты түшүрөм деп көкүрөктөгү 2 без бар эле, без да жок болду. Көзүмдө каректи ак басып калды эле, ал да өзүнөн жок болуптур. Белимде грыжам бар эле, ал дагы ошогон майда чүйдө оорулар. Мына ИПАРдын дарылары бүт чөптөн жасалган үчүн давленияга, ошол жүрөк ооруга, сахарга ичип отуруп, ошого окшогон майда ооруларым дагы жок болуптур. Мына эмне дейбиз, ИПАР продукциясын ичкендер абдан сонун болот экен. Операциясы жок эле дарылап алсак болот экен. Мен эми дагы эмне дегим келет. Эгерде мен 12-жылдары миоманы операция кылдырдым эле. Ошондо мен ИПАРда иштеген болсом, мына ошол нерсенин дагы операциясы жок. Бул жерден дары менен түшүрсөм болмок экен. Аны мына эми билип отурам. Ушул элдерге айтарым, азыркы бул видеону эми көптөгөн адамдар көрүшөт. Ушул биздин турган турпатыбызды башынан аягына чейин ушул авария болуп эле хирургияга түшпөсөк, калган башка нерселерибизди бүт бөйрөктөгү таш, өттөгү таш, табарсыктагы таштардын бардыгын да ИПАРдын продукциясы менен жок кылса болот экен. Мен силерге ушул ИПАРдын продукциясын ичкенге үгүттөйм.